Кутмандуу таңыңыздар менен, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 31 декабрь 2022 жыл, таңкы саат 8. Бүгүн сиздерге видео тартып жаткан себеби дагы бар. Эсиңиздерде болсо кече күнү видео тартып элек, ушул тайдан түшкөн курттар тууралуу. Бүгүн эртең менен келип жем чөбүн берейин деп келсем, бул тайдан дагы курттар түштү. Бул сапар башкача курттар. Ошол себептен ошол тасма тартып силер менен бөлүшүп коеюн деп чечтим. Азыр ушул көрсөтөм. Эртең менен астын кырып коеюн десем, мондай абдан чоң көлөмдөгү курт түштү. Менин тайман да чоң курт. Мондай алган курт түштү. Кече күнү кызыл курттар түштү эле, мынакей. Бүгүн мондай курт. Атайын сызгычты алып алдым. Туугандар. Мынакей сызгыч менен чене турган болсок. Мынакей башы. Койсок. Мынакей 21 сантиметрлик ушундай болгон курт түштү туугандар. Лейген курт. Бул курт тайымды да өлтүрүп коюп болуптур да. Ушундай курт түшкөн экен. Жалгыз курт түшүптүр. Бир сыйра карап чыктым. Ондай кызыл курттардан дагы түшүптүр. Кече күндө түштү эле. Мынакей. Бүгүн да түшүптүр. Мынакей бул жерде да жатат. Бул жерде да жатат. Тор жанагы. Мына бул жакта да жатат. Ушунча курт. Байкуш. Тайдын ичинде жүргөн экен да. Дагы тай жем чөптүн күчү менен бир айда оңолгон экен туугандар. Болбосо могул курттар жем чөп бербегенде бул тайды жаска чыгармаган эмес экен. Мынакей таңгамал жемин жеп атат. Сайвис. Кантип сайвисти жегизебиз, кантип жем жегизебиз дегендерге мынакей. Кадимки эле сайвисти туурап, арпа тартылган арпаны аралаштырып берип коебуз. Болду, ошону жеп алат. Жемге көмбөгөндөргө чөптүн бүрүн аралаштырып коюңуздар. Анан акырындап жеп үйрөнүп кетет. Эми буюрса бул тай оңолуу жагына кетти окшойт туугандар. Мондай курт түшкөндөн кийин тамаша эмес, 21 сантиметрлик курт. Кайрадан да айтып коеюн. Бутагы тасманы көрбөй алгандар эмне дары берди элеңиз дегенге. Мондай дары бергем. Опа. Мондай ивермек. Так, телефон жакшы бираз резко салып берет окшойт. Ивермек Е, витамин Е деген. 3 грамм сай деген, мен 3,5 грамм сайгам. 3 күндөн кийин кайталап сай деген, бүгүн 3-чү күн. Азыр ойлонуп атам, сайсамбы, сайбасамбы деп. Бир комментарий жазган экен. Комментарийсин жөндү деп ойлойм. Бул дары күчтүү, бооруна күч келет дегенде жазыптыр да. Мен ойлойм, күчтүүлүгүнөн ушул курт түштү болуш керек депчи. Болбосо могу дарыны бергем. 2 жолу кайталап. Курт түшкөн эмес, именно бул тайданчы. Мен жанагы ивермек сайгандан кийин мондай курт түштү, ичи жарылып кетти окшойт. Жарылып кетти жаңы эле. Басып кетти окшойт. Ушундай курт түштү туугандар. Андыктан кородогу жылкыңыздар өзгөчө жайыттан келген жылкыларга сөзсүз түрдө ичеги курттарын тазалашыбыз керек. Өзгөчө жаш жылкыларды. Булар кулундар энесинен ажырагандан кийин буларда сөзсүз курт болот, ичеги курттар. Аны сөзсүз дарылашыбыз керек. Дарыламайынча берген тойтуңуздар тепте кетип, жылкыңыздар оңолбойт. Мен ойлойм, бул
уулун кашынганда токтотот. Буюрса оңолуу жагына кетет эми. Буюрса эми 1 айдан кийин да тартабыз туугандар. Кандай натыйжа болуп жатат туугандар. Бул кеңештер менен бөлүшүп коюңуздар. Башкалар дагы өздөрүнүн жылкыларын дарылаганда пайдалансын. Албетте, ошол комментарий жазган киши жазган экен, ошол бага өзүнүн жылкынын атайын гелдери бар деп туура айтат. Атайын өзүнүн гелдери бар. Жылкыларга арналган. Жылкыларга көп зыян келтирбеген. Бирок дагы айтам, алар сиздердин чөнтөгүңүздөргө жараша, бюджетке жараша. Албетте, бюджетиңиздер жарашса, жылкыны моундай жерде эмес, жанагы араптардын атканасында астына килем төшөп койсоңуздар да жарашат. Үстүнө жабуу жаап койсоңуздар да жарашат. Эми ар бир нерсе ар бир адамдын мүмкүнчүлүгүнө жараша туугандар. Андыктан мен бул жөнөкөй айыл жергесинде чарба малдарды кантип багуу жолдору тууралуу өзүмдүн кеп кеңешим билгенимди айтып атам. Мен дагы айтам, мал доктуру эмесмин, саяпкер эмесмин, акыл үйрөтө албайм. Болгону гана өзүмдүн көргөн, билген тажрыйбамды гана бөлүшүп жатам туугандар. Тажрыйбаны китептерден окуйм, мен дагы стерчилап интернеттерден окуйм. Күнү бирөө айткан экен, сен казак тарыхын көрүп алып бизге тартып атасың депчи. Мен биринчиден казак тарыхын көрбөп турум. Көрсөм абдан жакшы болот буюрса. Мен орус тарыхын көргөм. Керек болсо Кытай тарыхын көрүш керек туугандар. Тилин билсеңер, корейлердикин көргүлө. Аларда бүгүнкү күндө жылкылар абдан күлүк чыгып, байгелүү орундар алып атат. Мун үчүн биз үйрөнбөш керек, үйрөнүш керек. Көбүрөөк маалымат алыш керек туугандар. Андыктан терикпеңиздер. Пайдалуу болсо угуп коюңуздар, пайдасы жок болсо түрүп өткөрүп жибериңиздер туугандар. Пайдалуу кишилер көрсүн. Бирөө айтыптыр комментарийда, уктабай бат-бат сүйлөсөң болот деп. Эми жаратканын берген үн экен тууган. Айып өтпөй эле өзү 1 минуталык видео болсо ошону чыдап көрө албасаңыз, анда билбейм, анда анчалык шашып каяка барасыз. Туугандар, ошол бизге жакшы сөз айтайлы. Жаңы жылыбыз келе атат, жакшы жылдардан болсун дагы бир жолу. Эл жүрсең негизи тынччылык болсун, ынтымак болсун. Кайрадан жолукканча сак саламатта болуңуздар.